Саламатсыздарбы курстун катышуучулары, анда эмесе 5-чи сабакка да кезек келди. Бүгүнкү сабак неудачный опыт. Кантип неудачный опытка карабай дагы аракет кылып ийгиликке жетсе болот. Кыргызча неудача деген сөз эгер которуп койсок, жол болбой калуу деп которулат экен да, то есть жолуң болбой калуу. Муну эмне деп айтып атат? Сен ойлогондой жол болбой калат экен да. Ошондо неудачный опытты кыргызча которгондо жолуң болбой калган тажрыйба деп которуп койсо болот экен да. Чынын айтканда неудачный опытты кыргызча которуп койсо окшошпой калат экен, ошон үчүн орусча эле сүйлөйүн, сиздерге түшүнүктүү болот да. Ар бир адам бир нерсени аракет кылып жасап көргөндө сөзсүз түрдө ал ойлогондой дароо эле ийгиликтүү болуп кетпейт. Ийгиликтүү болбой калганда адам бүт күнөөнүн баарын өзүнө коет да. Мен ушундай акылсыз экенмин, мен алсыз экенмин, мен билбейт экенмин, мен келбетим келишпейт экен деп бүт күнөөнүн баарын өзүнө коюп коет дагы, аракет кылбай калат. Чын-чынына келгенде любой бир жумушту биринчи кылып атсаңыз, ал идеалдуу, жакшы болуп кетпейт. Сиз андан тажрыйба алышыңыз керек да. Мисал үчүн мен канча деген адамдарды элдин алдына чыгып, жана коркуу сезимин жок кылып, сүйлөткөнгө аракет кылдым да. Кээ бирөө отуруп алып, оюн мындай толук, шашпай түшүндүрүп бере алат. Элдин алдына чыкканда эле бүт оюн жоготуп салат. Эмнеге дегенде ал мурун элдин алдына чыкканда кандайдыр бир ошо неудачный опыт алыптыр да. Сүйлөй албай калыптыр, оюн жоготуп коюптур, же күлкүмүштүү бир нерсени сүйлөп алыптыр, анан элдин баары күлүшүптүр да. Бул ойлойт экен да, мен ушундай күлкүмүштүүмүн, ошондуктан зал күлүп атат, менин келбетим ушундай күлкүмүштүү көрүнөт экенмин, ошон үчүн булар мени шылдыңдап күлүп атат деп ойлой берет экен да. Ошентип бир чоң бизнесмен келген убагында. Ал деген ошо жумушуна жараша өзүнүн продукциясы боюнча көп сүйлөп берет экен да. Мындай тегерек столго отуруп алып, бизнесмендер менен B2B деп коет да, бизнес для бизнеса. Ошентип сүйлөшүп атканда абдан жакшы оюн түшүндүрүп берет экен, продукциянын пайдалуулугун, кандай маржинальность берет, бүт жакшы түшүндүрүп берет экен. Ошол эле сөздү эгерде ошол залдын алдына чыгарып койсо сүйлө деп, дароо эле жоготуп, кекенчиктеп сүйлөй албай калат экен да. Ошентип касып отурсак, көрсө, кичинекей бала чагында бир мындай тажрыйбага туш болуптур. Ал где-то бир 5 жашар бала экен, анан атасы концертке алып келет экен да. Ал концерттен ошол баланын чоң атасын юбилей менен куттуктап атышыптыр. Ошондо тигил атасынын атасы болуп калат да. Ошентип бардыгы эле куттуктап атат, анан атам атайын гүл алып келген дейт. Бар чоң атаңа барып, сахнага чыгып гүлдү берип кой деп айтат экен да. Тиги 5 жашар бала гүлдү көтөрүп алып сахнага чыкса, как раз уже атасы тигил сахнанын артына кетип атыптыр. Тиги сахнанын артына кетип баратса, артынан гүлдү көтөрүп алып ээрчийт да, анан жанагы занавес жабылып калат экен. Ошондо тиги бала билбейт да эмне кылышын. Ошол сахнанын аркасына ары өтүп кетиш керекпи, же кайра артка барыш керекпи? Ошентип ары басып, бери басканда элдин баары күлкүсү келип күлө башташат экен да. Анан тиги бала еще больше мындай өзүн жоготуп коюп, андан дагы мындай смешной движенияларды кылат. Зал анын кадимкидей эле каткырып күлөт да. Ошентип тиги бала жанагы күлкүнүн баарын өзүнүн дарегине кабыл алып алат да. Мен ушундай күлкүмүштүү экенмин, элдин баары мени шылдыңдап күлөт экен деген бул подсознанияга дароо кирип кетет экен. Негизи эле жанагы кичинекей чакта 6 жашка чейин адамда сознание, подсознание деп бөлүнбөйт экен да. Ар бир сүйлөгөн сөз, ар бир уруш угуунун баары дароо эле подсознанияга кире берет экен. Ошентип жанагы жерде программа жазылат экен да. Бул бала как раз 5 жашта болчу. Ошентип чоңойгондо деле жанагы элдин алдына чыкканда дароо ошол шылчок болуп эскерилет экен да. Сен күлкүмүштүүсүң, азыр элдер күлөт,
сен эмнеге чыктың деген сигнал иштей берет экен. Ошентип тигил киши оюн жоготуп коет экен да. И бул нерсени дароо эле чечтик да. Сиздер деле дароо чечсеңиз болот, мен технологиясын айтып берем. Мисал үчүн мен айттым. Элестетиңиз, ошол эле убакытка, ошол эле учурга кайра туш болдуңуз. Ошондой эле сахнага бир бала чыгып атат, бирок сиз эмес, башка жаныңызда отурган бала гүлдү көтөрүп чыкты. И дароо ушундай ситуацияга туш болду. Зал күлөт беле? Күлмөк. Ошондо зал баланы шылдыңдап күлүп атабы, же ушул ситуация күлкүмүштүү болгон үчүн күлүп атабы, ситуацияга күлүп атабы десем, ошондо гана жетти да. Чын эле. Тиги ситуацияны карап күлүп аткан турбайбы депчи. Ошентип жанагыл мен шылдыңдайт, мен ушундай күлкүмүштүү көрүнүп атам деген ой сразу эле жок болду да уже. Ушундан кийин дароо эле чыгып кенен сүйлөп калды. Эми мен сиздерге айтайын, жанагыл көп адамдар совет доорунда тарбияланып чоңойгонда. Совет доорунда байлык жаман, байлар жаман, кедейлер дезет, Сибирге айдаш керек, атып өлтүрүш керек. Жеке ишкерлик, бизнес кылган жаман, булар спекулянт, тоже Сибирге айдаш керек. Даже таза жолу менен бизнес кылып тапкандарды дагы байлыгын алып алып түрмөгө тургузуп коюшчу да. Демек, жек көрүү, байларды жек көрүү, байлыкты жек көрүү прям сиңип калганда совет доорунда тарбияланган адамдаргачы. Азыр деле мындай колунда бар жакшы машина минип жүргөн адамдарды көрүп алып, дароо жаман негативдүү ойлор иштеп кетет да. Булар алдам, булар мындай таза эмес, адал эмес жол менен байышты, булар элди алдап байышты деп ушинтип айтат да оюндачы. Эгерде ушинтип адамдын баарында жаман жол менен байды десеңиз, сиз еще больше подсознанияга установка берип атасыз да. Мен таза жол менен байый албайм. Монтип байгандын баары арам адамдар, арам жол менен акча тапкан деп установка берип атасыз. Канчалык иштебеңиз, сиз бай боло албайсыз да. Ошондуктан сиздин жаман оюңузду кагазга көчүрүп жазыш керек. Мисал үчүн байлар жаман, байлар арам жол менен байыган деген установканы көчүрүп жаздыңыз да. Ошону ветка кылып туруп баштайсыз да. Биринчи балким ошондой арам жолу менен байыгандар бар. Бирок алар статистика боюнча болгону бир 6-7% экен. Экинчи байлар булар өз эмгек жолу менен, таза жол менен бизнес куруп байыптыр. Же күчтүү тарабын күчөтүп, мыкты эксперт болуп байышыптыр. Үчүнчүлөр атасынан калган бир аз капиталды туура пайдаланып, алан көбөйтүп, ушинтип байышыптыр. Деп карап көрсөңүз эле, жанагыл туура эмес жол менен байыгандар ушу 10%-тин тегереги болот да, калган 90% таза жол менен байыган адамдар болот. Ошондуктан сиз ар бир туура эмес установканы жазасыз дагы, аны оңдоп чыгасыз да. Мисал үчүн, акча адамды бузат деген аябай мындай установка бар да. На самом деле сиз кайра жазып чыгасыз. Чын-чынында акча адамдын жүзүн ачат. Адам кандай болсо, акча ошонун бетин ачат. Мисал үчүн, адам башында жаман болгон болсо, ошо акча аркылуу ошол жамандыгын ачык көрсөтүп атат. Экинчиден, адам акча менен абдан жакшы иштерди жасаса болот. Кайрымдуулук кылса болот, жакшы окуган студенттерге стипендия берсе болот. Бирөөнүн операциясына акча жетпей атса, ошого акча берсе болот. Жумуш орундарын түзсө болот. То есть элестетиңиз, акча аркылуу канча деген жакшы бир иштерди кылса болот да. Ошентип ар бир установканы оңдоп чыгасыз да. Эми эң маанилүүсү, бул деген сабактын аты как-никак неудачный опыт боюнча болуп атат да. Мен сиздерге айтып коеюн, ар бир ийгиликтүү, успешный бизнесмен же жеке ишкер сөзсүз түрдө жүздөгөн неудача кылып туруп, анан ошонун арасынан бирөөсү удачный болот да. Мисал үчүн, мен өтө көп бизнес проекттерди жасап көргөм да. Мисал үчүн, 10дон ашык бизнес проект кылсам, ошонун экөө эле удачный болчу да.
Вот канча деген акчаларды неудачный опытка кетиргем. Бул деген ийгиликтин ажыратылгыс бөлүгү да. Эгер ийгиликке жетем десеңиз, сөзсүз түрдө неудачалардан өтүшүңүз керек. Ар бир неудачадан сиз сабак алышыңыз керек да. Бул жерин туура эмес кылдым. Бул менин туура эмес ойлонгонум, иш кылганымдын белгиси болуп атат. Демек, мун экинчи аракетте мындай кылбаш керек экен депчи. Жана Генри Форд айтканда, неудача – это всего лишь возможность начать дело заново и с большей мудростью. То есть, кыргызча которсом, ошол неудача дейт, бул болгону дагы бир мүмкүнчүлүк жумушту айра баштап и мындай акылдуураак болуп баштаганга дагы бир мүмкүнчүлүк дейт да. Анан сиз ойлойсуз да, мен уже акчанын баарын коротуп койдум, уже бизнеске салып ийгем, анан кантип баштайм деп ойлойсуз да. Просто сиз бизнес баштаардын алдында рисктерди минимализация кылып туруп, очойту акча салбайсыз, акырындан баштайсыз да. Мисалы үчүн онлайн соода кылам дегендерге мен дайым мындай совет берем да. Сен биринчи жакшы аккаунтту сатып ал. 10 000 подписчиктен өйдө аккаунтту сатып ал. Таза болсун, таргет бере тургандай мүмкүнчүлүгү болсун. Ошондой Instagram аккаунт сатып ал. Андан кийин кайсы багытта сен бир нерсени түшүнөсүң, кийим кечени түшүнөсүңбү, бытовой техниканы түшүнөсүңбү, идиш аякты түшүнөсүңбү, иши кылып ошондой бир сфераны танда да. Мисалы үчүн сен кийим кечени жакшы түшүнөсүң, именно мужской кийимди жакшы түшүнөсүң деп кой. Азыр мода болуп аткан дордойдо, оптом жерде сатыла турган кийимдерди табасың да. Ошол кийимдердин сонун сүрөттөрү болот. Интернет деген аябай кандай миллиарддаган мүмкүнчүлүктөрдү берет да. Ошол сүрөттөрдү тандап эле жана Instagram баракчага коесуң, өзүңдүн наценкаңды кошосуң дагы, коюп чыгасың. Где-то бир 100дөй сүрөт киргизесиң, аябай жакшы жазып, кооздоп. И ошонун 10 ар кандай публикациясына таргет бересиң. Вот ошол сен товар сатып албай туруп, биринчи площадканы даярдадың, ал товарды оптом каерден алам көрдүң, андан кийин наценкаңды коштуң дагы и таргет жөнөттүң. Анан кандайдыр бир кийимге 10 заказ түшсө, вот ошондо гана дордойго барып, аны оптом аласың дагы, анан жанагыл сатып алам дегендерге таратасың да. Өзүң таратасыңбы, курьер аркылуу таратасыңбы? Демек, мен сизге кантип рискти минимизация кылыш керек, ошонун жолун айттым да. Элдер кандай кылат? $50,000 товарга салат дагы, анан ушул өтөт деп туруп ойлойт да. На самом деле ал элдерге кереги жок товар болот. Ошон үчүн биринчи реклама, элдин каалоосун сиз анализдейсиз дагы, андан кийин заказ түшкөн товарды сиз сатып алып туруп анан сатасыз. Түшүндүңүздөрбү? Ошон үчүн ар бир кылган иште сиз бир аз сабак алып башты иштетип турушуңуз керек да. Бул мындай кылыш керек экен, бул болбойт экен, мындай кылыш керек экен. Мисалы үчүн, кээ бир эркектер 30 жашка чыгып алып, дагы эле өзүнө жаккан кызга барып, таанышуудан коркот, уялат. Анткени мурун акылы жок, мындай арык, акчасы жок кезде бир кыз менен таанышып көргөн, ал сразу эле ары кетчи деп койгондо. Анан мен ушундай экенмин, кыздарга жакпайт экенмин деп ойлоп алат дагы, и уже мындай жумушу бар, акчасы бар болгондо деле уялып, жанагыл легкомысленный акчага сатылган кыздарга барып жүрөт да. Хотя канча деген кыздар турмушка чыга албай жүрөт. Ошон үчүн мен аларга айтат элем, сиз бир нерсени түшүнүшүңүз керек да. Азыр мисалы үчүн жакшылап кийинип алып, өзүңүздү мындай жакшы осанкаңызды оңдоп алып, жете бир 10 кызга барып таанышсаңыз, анын 4-өө реалдуу түрдө отказ берет да. Неге дегенде ал 4-өөнүн либо күйөөсү болот, же сүйлөшкөн жигити болот. Калган 5-6оосу сиз менен таанышы мүмкүн, эгер өзүңүздү жакшы алып барсаңыз да. Ошондуктан бул жерде теория вероятности деген иштейт да. Бизнесте деле ошондой. 10 нишаны аракет кылып көрсөң, 5-6оосу акча бергендей болот, бирок ошол 5-6оонун ичинен бирөө бир ниша сиздерге действительно пайда алып келет да.
эми аналогия кыздар менен таанышуудан деле 4-5 отказ берет, 5 сиздер менен сүйлөшөт, ошонун 5-нүн бирөөсү балким сиздер менен сүйлөшкөн кызыңыз болуп, серьезный биремелерге кетесиңер дальше. То есть ушун үчүн бир эле нерсени попытка кылып алып, болбойт экен, мен ушундай экенмин деп отуруп калбаңыздар. Бүгүн сиздерге неудачный опыт жөнүндө айттым. Неудачный опыт болгону реалдуу дүйнөдөн сизге обратная связь десеңиз болот да. Либо сиз туура эмес кылдыңыз, либо сиз туура эмес ой менен жасадыңыз, же болбосо сиз мындай жакшы даярдыгы жок баштадыңыз да. Ал даярдык тажрыйбаны ошол практикадан гана алса болот да. Ошондуктан эч качан бир неудачный опыт аркылуу токтоп калбаңыз. Дагы акылдуураак болуп алып аракет кылыңыз. Вот ошондо сөзсүз түрдө ийгиликке жетесиздер. Анда эмесе сиздерге азыр сонун бир задание берейин. Сиз мисал үчүн элдер менен сүйлөшкөндөн уяласыз, коркосуз да. Ошон үчүн сиз мындай кыласыз. Элестетиңиз, сиз социальный сурамжылоо жүргүзүп атасыз да. Колуңузга кагаз ручканы аласыз дагы, 20 адамга барып бир суроо бересиз. Мисал үчүн, жакында 31 август эгемендүү күнү болуп атат. Ошондо Кыргызстан канча жыл эгемендүүлүк башынан өткөрүп жатат? Кыргызстандын эгемендүүлүгүнө канча жыл болду деп сурап көрөсүз да 20 адамдан. Эгерде мисал үчүн жаңы жылдын алды болуп атса, сиз айтасыз, ушу жаңы жыл майрамы келатат, сиз жакындарыңызга кандай белек бергиңиз келип атат? Бул социалдык сурамжылоо деп коесуз да. Ошентип 20 адамга барып мындай холодный контакт деп коет да, ошентип сөзгө бурсаңыз, ошол 20 адамдын канчасы сиздин ойлогон, берген сурооңузга жооп берди, ошондон анализ кылсаңыз болот да. Адамдар менен кандай баарлашасыз, кантип өзүңүздү алып жүрөсүз. Өзүңүздөр көрөсүз да, ушул 4-5 адам жанына келип сүйлөшө баштаганда өзүңүздү кадимкидей уже уверенно сезе баштайсыздар. Анда эмесе кийинки жолугушууга чейин сак саламатта болуңуздар.